Баалап алып келгендер үчүн пенсияңер, булардын баардыгы эле кылат. Врач 7 жыл окугандар 5000 сом. Мына жаш балдар, жаш кыздар кантип айтасың, кечке чейин иште деп кайта 5000 сом. Анда бир эч кандай акча жок, болгону 5000 сом. И надбавка негизинен ошо менен 6000 сом айлык бир айга. Анан ошо күнү түнү менен ошол жакта иштешти. Силерге терең башыбызды ийип. Я вот сразу сообщу, вот мындай макароны, андан кийин обязательно мед, чтобы иммунитет ваш крепким. Лимон тоже включили, это только для медиков мы так делаем. Вот чай, андан кийин вот мука, сахар, имбирь, сгущенное молоко, рис, кислот, соль, спагетти и масло. Трехлитровое. Бүгүнкү негизи демөөрчүлөрүбүз, биз Япония бүтүрүүчүлөрүбүз бар. Мен өзүм Японияда окуп келгем, Жайка Аламу деген. Бул Японияда окуп келген биздин эле мекендештерибиз, кыргызстандыктар. Ал жактагы ушул президенти Айгүл Кубатова, андан кийин ошонун инициативаны ушу колдоп кеткен биздин Таалайбек Жумашевич деген бар, ал ошо президент болгон, азыр башкаруу кеңешинин мүчөсү. Андан сырткары биздин ошо Америкадагы мекендештерибиз атайын ушул приложение GoFundMe ачып, ошол жакта эсеп чогулткан: бирөө 1 доллар, бирөө 5 доллар, бирөө 7 доллар, ушинтип чогултуп атып, ушинтип чогултканбыз ошолордун эсебинен. Андан сырткары мынакей ушу жана айтып аткандай, мондай пульсоксиметрлар келген. Муну Германиядан биздин мекендештерибиз, баягы бизде Хессен деген биздин кыргызстандык мекендештерибиз чогултуп, 400гө жакын пульсоксиметр берген жалпы Кыргызстан боюнча. Анан биз ушунун эмесин баягы таратып, анан как раз сиздерге буйрук экен, буюрса. Ошо биякта айтты, пульсоксиметр жок, 58 дедиңиз, 58 киши деди эле. Анан макул, биз ошолорду тапшырып берели деп. Дагы бир жолу айтайын, бул пульсоксиметрлар больницанын балансында эмес, бул сиздерге керек, өзүңүздөргө жеке. Эми жеке дегенде билебиз да, сиздер деген күнү түнү кызматтасыздар, ар дайым мойнуңуздарда турсун. Батарейкасы жок болуш керек, липидно-содержащий болбойт, кийин батарейка салып. Анан биз ар дайым азык түлүк берип атканда баягы көрсөтөбүз да, баягы биздин максат жөн эле барып эле главврачка же болбосо мындай бербейбиз. Биз мына ушинтип чогултуп аткан себеби баягы ушулар даректүү кетсин деп, ар бирөөңүздөргө жетсин деген максат. Анткени жаманбы жакшыбы көрүп атабыз, угуп атабыз, болуп калат экен адамдын фактор, ошондой болуп кетпөө максатында. Анан сиздерге эле эме ачык болуш. Менен катарыбыз эми ошо берген батаны эненин батасы деп белгиле. Анан бакарасын, кыдырдагысын, жактан жала көрүнбөс балээден сактасын, агыныга суудан сактасын, ашуусу бийик тоодон сактасын, айкырып кирген жоодон сактасын, алоолонгон оттон сактасын. Өзүңөр нургут болсун, касиетиңер толук болсун, телегейиңер тегиз, бактыңар эгиз, ырыскыңар деңиз болуп, бала чака болсо үй бүлөңөр менен, ата энеңер менен аман эсен болгула. Кылган ишиңердин Кудай берекесин берсин. Ушунчалык көп ар бир адамдан ушу бата берсиңер, Кудайдан силерге жакшылык менен кайтсын, ишиңерге ийгилик, дайыма аман эсен болуп, каякта жүрбөсүңөр, ушу бизге окшогон мынакей канча адамдарга жакшылык кылып атасыңар, ошол адамдар дайыма батасын алып, аман эсен элиңерге кызмат кылып жүрө бергиле, оомин. Элдин барсылыгы фондуна коллективдин атынан чоң ыраазычылык. Сиздердин азыр кичинекей видео ролигиңиздерди көрдүм. Билесиздер, медиктердин зарплатасы аз, ошондо дагы кандай иштерге бардыңар, ыраазы болуп отурабыз. Ошон үчүн ушул отурган коллективдин баарынын атынан ыраазычылыкты билдирем. Андан башка да элим барсыңбы эмес, элим бар болсун, арасында силер бар болгула деп Кудайдан тилейбиз. Иштерине ийгилик. Мен ойлойт элем, бул мындай. Жааматты башкарып жүргөн кандай жигит болду экен деп көрсө, сизге окшогон Аскар мырза турбайсызбы. Бизге, сизге абдан ыраазыбыз. Колдон келишинче, баягы кичинекей болсо дагы, ушу үй бүлөңүздөргө деп атайын азык түлүк башчыларын даярдаганбыз. Андан сырткары ошо канча, 58 беле, 58ге жакын.